Саламатсызбы! Эгер сиз үй шартында аз акча менен баштоого боло турчу даяр бизнес издеп жүргөн болсоңуз, анда мына ушул видеого жакшы маани бериңиз. Туугандар, бул жаңы технология. Биз ар бир кардарыбызды даяр бизнес менен камсыз кылабыз. Туугандар, мына ушул жерден биз сиздерге баса белгилеп айта кетели. Бул курс эмес, бул франшиза. Бул даяр бизнес, туугандар. Ошол себептен бул берилип аткан маалыматтарды сиздер курс катары кабыл албаңыздар. Бул кандай бизнес деп жаткан болсоңуз, анда жакшы маани бериңиз. Бул бизнесте эч кандай аппарат керек эмес. Болгону мына ушундай 100 сомдук, 50 сомдук щетка, валиктердин жардамы менен гана, туугандар, көзгө көрүнгөн любой буюмдарды, любой деталдарды жасап чыгарсаңыз болот. Биз сизге ушундай бир жаңы технологияны көрсөтөбүз, туугандар. Мисалы, биз көрсөтүп берген технологияны колдонуп, кандай буюмдарды, кандай деталдарды жасап чыгарсаңыз болот. Караңыз. Мына ушул сыяктуу ванналарды жасап чыгарсаңыз болот. Раковиналарды, унитаздарды, медицинский горшокторду, гүл идиштерди, мусорный ящиктерди, тазиктерди, детский горкаларды, лодкаларды, бассейндерди, кар күрөктөрдү, ложкаларды, строительный ведролорду, римский опалубкалардын калыптарын, евро заборлордун калыптарын. Билесиздер, азыр мына ушул эки бизнес аябай популярдуу болуп атат, туугандар. Мына ушул бизнестин дагы сиздер калыптарын жасап продажа кылсаңыз болот же болбосо арендага берсеңиз дагы аябай жакшы пайда көрөсүз. Андан кийин брусчаткалардын калыптарын, фасадная плиткалардын калыптарын жасап чыгарсаңыз болот. Анан дагы, туугандар, эң башкысы, любой машинанын бамперин, порогун, крылосун, капотун, мына ушул сыяктуу автобокстарды, спойлер, автокалпак, айтор, туугандар, көзгө көрүнгөн любой буюмдарды. Мындан башка дагы сиз эч кандай аппараты жок эле, болгону мына ушундай 20 сомдук, 50 сомдук, 100 сомдук щетка, валиктердин жардамы менен гана, туугандар, жасап чыгарсаңыздар болот. Эми, туугандар, эгер ушул бизнести сатып аламын десеңиздер, анда мына ушул жака жакшы маани бериңиздер. Бул франшиза, туугандар, бул курс эмес. Биз сиздерге франшиза беребиз. Бул франшиза, сиздерге бериле турган маалыматтар үч бөлүмдөн турат. Биринчи бөлүмдө биз сизге матрица, калып жасоо технологиясын беребиз. Тагыраак айтканда, сиз кандай буюмдарды жасап чыгарбаңыз, мисалы, мына ушундай дарат ала турчу раковинаны жасап чыгарамын десеңиз, алгач сизге ушул дарат ала турчу раковинанын сизге калыбы, тагыраак айтканда, матрицасы керек болот. Ошол калыпты колдонуп, сиз мына ушул дарат ала турчу раковинанын өзүн жасап чыгарасыз. Ошол калып кандай жасалат, жасалуу технологиясын сизге көрсөтүп беребиз. Албетте, видео аркылуу практика түрүндө көрсөтүлөт маалыматтардын баары. Деталь жасоо технологиясы дагы берилет. Керектелүүчү материалдардын тизмеси жана аларды сиздер кайсыл жактан сатып аласыздар. Мисалы, караңыз, сиз калып жасайм десеңиз же болбосо дарат ала турчу раковина жасаймын десеңиз, анда өзүнүн мына ушул сыяктуу краскасы болот, туугандар. Сиздерге түшүнүктүү болсун, краска деп атайлы. Ал красканы сиз щетка же болбосо валиктин жардамы менен мына ушул сыяктуу кылып сүйкөйсүз. Кадимкидей эле эшиктерди, рамкаларды кантип сүйкөгөн болсоңуз, краскалаган болсоңуз, кудум эле ошондой движение кыласыз. Бул краска бир аз убакыт, жарым саат, бир сааттан кийин бул пластик болуп катып калат. Ошону менен сиздин калыбыңыз деле, деталыңыз деле даяр болот, туугандар. Ошондой, эч кандай кыйын эмес, оңой эле баары. Экинчи бөлүмдө болсо биз сизге бизнести өнүктүрүүчү өзүбүз колдонуп жүргөн маалыматтарыбызды беребиз. Мисалы, жаңы технология бизнесинин финансылык планын беребиз, жаңы технология бизнесинин канвас моделин беребиз. Туугандар, бул канвас модель эмне десеңиз, караңыз, канвас модель бул любой бизнестин, менмин деген чоң компаниялардын деле өзүнүн канвас модели болот да. Ошол себептен сиздин деле бизнесиңиздин канвас модели болот. Канвас модель бул сиздин бизнесиңизди кыска мөөнөттө масштабтуу деңгээлге чыгаруучу жаңы инструмент, туугандар. Ошол себептен сиз дагы канвас модельди колдонушуңуз керек, а биз сизге бул канвас моделибизди беребиз. Андан кийин бул бизнестин чыгаша жана кирешесин кантип эсептейсиз, ал системаларын дагы сиздерге беребиз. Бизнес медиа планы кандай болот, бизнес медиа планды дагы сиздерге беребиз. Туугандар, караңыздар, сиздер мына ушул жерде биз берип жаткан маалыматтарды колдоно турган болсоңуздар, анда бизнести автоматташтырып аласыздар. Бул деген нерсе, бизнес сиз жок учурда деле, сиз чет өлкөлөрдө ойноп, эс алып, башка жактарда жүрсөңүз деле, бизнесиңиз токтоп калбайт, өзүнүн кызматын көрсөтө берет. Сиздерге биз мына ушундай маалыматтарды беребиз. Андан кийин сатуу, кардар табуу, бул тууралуу деле сиздерге маалыматтар берилет. Бизнесте акысыз реклама кылуучу платформалар бар. Албетте, бизнести жаңыдан баштап жатканда силерге мына ушул платформалар аябай жардам берет. Андан кийин таргет рекламасын профессионалдуу деңгээлде жасоону дагы үйрөнө аласыздар. Так, үчүнчү бөлүмдө болсо сиздерге аябай жакшы мүмкүнчүлүктөр берилет. Кайтарым байланыш чектөөсүз болот. Аракетиңиз жакшы болсо, биз менен мамилеңиз сонун болсо, анда биз сиздерге даяр кардарлар дагы беребиз. Анткени бизде клиентовый база аябай чоң, туугандар. Заказдар аябай кенен, аябай толтура. Ошол себептен аракетиңиз жакшы болсо, мамилеңиз сонун болсо, анда биз силерге өзүбүз ошол даяр заказдарды дагы берип турабыз. Биз менен шериктеш болуп иштесеңиз дагы болот. Кайтарым байланыш чектөөсүз, 24/7, ар дайым биз сиздин сурооңузга жооп берип турабыз. Анан да, туугандар, ушул жерден сиздерге дагы маалымат иретинде айтайлы. Бул бизнес эч кандай жыныс, жаш, курак, сезон, локация дагы талап кылбайт. Жылдын кайсыл мезгилине туура келбеңиз, кайсыл жерде жашабаңыз, тоонун башында жашасаңыз да, туугандар, мына ушул буюмдарды, деталдардын баарын жасап чыгарсаңыздар болот. Ошондой, туугандар. Анан бул бизнести баштап кетиш үчүн эң минимум дегенде сизде 5000 сом акча керек болот. 5000 сом акчаны эмнеге сарптайсыз? 5000 сом акчаны мына ушул жерде керектелүүчү сырьёлор бар өзүнүнчө, жана краска деп айтпадыкпы, ошолорду сатып алууга жумшайсыз. Ал эми биздин кызмат акыбыз, ал отдельный болуп эсептелет. Мына ушундай, туугандар. Дагы кайталайбыз: бизнес эч кандай жыныс, жаш, курак талап кылбайт. Жашсызбы, карысызбы, аялсызбы, мырзасызбы, студентсизби, ким болбоңуз, бул бизнес менен алектенсеңиз болот. Бизнести үйрөнүш үчүн минимум 3 күн, максимум 15 күн. 3 күндүн, 15 күнүн ичинде мына ушул бизнести ачып алсаңыз болот. Бизнестин жасалуу процесси аябай оңой, туугандар, аябай жеңил, любой адамдын колунан келет, туугандар. Ошол сурооңуздар болсо, жеке катка жазыңыздар. Биз сиздердин кошумча сурооңуздар болсо, жооп бергенге даярбыз.